Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, бүгүн биз Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан салам айтабыз. Боркодон азиздан бир жакшы, келишкен бир чым кара кашка ат сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Азиз маалыматты берет. Азиз, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Азиз? Жакшы, өзүңүз кандайсыз, Расул ака, тынчпы? Аттын зору чыгат окшойт бул чыгарылышта, Азиз, а? Өртү. Өртү, пайпай дечүүсүнөн. Пайпай. Капкара кашка. Капкара. Эми бул кара кашканын маалыматын береличи. Жаныбардын канча жаштагы ат болду, Азиз? Жазга 10 жашар болот, Расул. Жазга 10 жашар. Ойногон жери азыр. Реза күчүндө экен да ата. 10 жаш болсо, жазга азыр 9. 9 жаш. Көккө чыкса 10. 10 жаш. Казыктары, туяктары таза? Баардыгы таза. Баш Туяктары кабактары полный таза. Кашкалары да үзүк кашка экен баягындай, туяктары таза. Туяктары таза, мына такага бүгүн. Такалары кичине эскириптир, а? Бирок такалатып коебуз аны. Такага жоош эле өзү тээп тиштебейби? Жок, ондой. Породасы кандай аттын? Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Таза кыргыз. Бою канча чыгат? 65 уровень. 65 уровень. Стойка дагы жайында экен аттын, а? Мына моюнду көтөрүштөрү, туруштары. Моюнду караңар. Каймана аты кандай аттын? Карахан. Карахан. Секейин бастырчы Чыңгыз. Мына чаткаяктарын тартайлы аттын. Караханды байкаңыздар, туугандар. Мына Караханга кызыккандар, номерлерди калтырабыз, байланышасыздар. Мына. Айтпачы убакыт арасында. Жеңил ат экен, өзү. Жеңил, карасаңыз. Аттын эми улагы, үйүрү кандай болду? Үйүрдө жүргөн, Расул ака. Үйүрдө жүргөн. Үйүрү өтө сонун. Үйүрү жакшыбы? Улакка мынабу баягы эгеси катта улактарга сабаптыр. Мурунку эгеси. Мурунку эгеси айыл жеринде кола коңшу айылдарга барып улак чабыптыр. Анан бир жолу баягындай чоң улактарга салынган эле экен. Теке улактарга, бир эки айылдын улактарына салынган ат экен да. Баягы үйүрдө пайдаланыптыр. Кууп туруп, баягындай чаппаптыр да ат да. Сүрүп, баягы аламан улак, тарпа улактарга апарбаптыр да. Теке улактарда жүрүптүр. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок, а? Жок, ондой өнөрү жок, Расул. Жаман жолуш. Бир аттын жылоолорун көрбөйлүбү, жылоолоруну. Атты жылоолоп да. Чыңгыз, жөн эле жылоосун көрсөтчү аттын. Тизгиндеп жылоолорун көрсөт. Мынакей жылоолорун көрүңүздөр аттын, мына көрүп турасыздар. Жеңил ат экен, а, жаныбар. Жеп ичем териде турат. Жештери дайында. Мынакей атты көрүңүздөр, пычымыны, сыныны байкаңыздар. Стойкаларды. Кудай берген өзү атка. Атты көрүп турасыздар, тегеретип да тартып коеюн. Ат азыр сууту келип чабып салса болобу азыр? Жок. Бир эме кылса боло берет, а? Минилип жүрөбү өзү? Бизге келгенде менен минилип атат да. Унча минбейт экен да. Сал комураак экен ал, семиз да. Жакшы сууту келе элек. Иши хам өтө сонун экен. Иши дагы бар. Ишке хам жакшы иштейт. Универсал ат экен да, иш, улак. Жайдын күнү бээге кое берип койсоң. Тынбайт да кыскасы. Эми Азиз, буту колун карматабы өзү? Карматат ака. Мындай эч эмеси жок, а? Таканы жаңы такалап берем дедиң. Мына таканы жаңы такалап коебуз ака, мына. Өзү эле көтөрөт экен, а? Полный карматат ака бул. Общем, мындай неме жери жок. Тек эмелери жок деген, а? Баягындай неме кылбайт экен. Бардыгын карматат. Азиз, эми жоош ат. Баасын айтпайсыңбы? Баасын канча коесуң? Баасын ака ошо агынга карап эле коебуз. Баасы 250 000 сом. 250 000 сом келгенине карап туруп. Келгенине карап туруп. Кичине немеси бар, жол жобосуна. Жол жобосуна. Сүйлөшөбүз анысын. Кудай кааласа, доставкалар болот, а? Кудай кааласа, доставка. Номерлерди дагы айтып өтсөң. 77 менен. +996 777 менен 09 09 00 00 04 04 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Караханды колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.